Ассалому алейкум, урматтуу достор! Каракол шаарынан бир бөлмөлүү квартира издеп аткандар болсо, Каракол шаарынын Кирпич завод районунан бул районго чейин жол асфальттанган. Ушул үйдө бир бөлмөлүү, без ремонт, экинчи этажда бир бөлмөлүү квартира сатылып атат. Азыр ичин көргөзөлү. Достор, ушул үчүнчү этажда экен, бир экинчи этаж деп жаңылып калыптырбыз. Үчүнчү этаждагы сол тарабында кладовкасы бар кадимкидей эле. Бул тарабында санузел, анан кухня. Пластиктен терезелери алмашкан экен. Бул тарабы зал. Бул квартирага ремонт керек. Негизги бул балконду пластиктен алмаштырыптыр, балкон жабылган. Анан могу стенаны базилик менен жылуулап койгон экен. Бул квартирага ремонт керек. Баасы болоору 15 000 доллар, бул арзан. Ошол кызыккандар болсо, 0509 09 09 номерине байланышыңыздар. Бул квартирага ремонт керек, бир аз ремонттоп жашаганга сонун квартира. Кичине.